Ассалам алейкум, урматтуу достор, баарыңар жумаңар кабыл болсун. Биз Номад Детейлинг эртең менен саат 9дан баштап кечки 10го чейин күнүмдүк тартипте эле иштеп атабыз. Өзүңөр иш жүзүндө мына машиналарды көрсөңүздөр болот. Toyota Land Cruiser унаасы детальды сырдоого келди. Алдыңкы бампери, аркаңкы бампери чийилип калган. Ичин химчистка, без разбор, влажный уборка болот. Бияктан бампер келген BMWныкы, M5 F90ныкы. BMW X5 унаасы детальды сырдоого келди. Мына бияктан бул эшик жабыркаланган, анан аркаңкы эшиктен урунуп келген. Муну чыгарып, түздөп, зазорлорун келтирип, красить этип, ээсине тапшырып беребиз. Lexus 470 детальды сырдоого келген, капоту, капотный мойка, ичи перетяжка, панель, подлокотниктерди, бияктан бамперди сырдап бердик, өзүңүздөр мына результатын көрсөңүздөр болот. Бияктан Toyota унаасы химчисткага келген. Өзүнүн ичиңиздер көрсөңүздөр болот.